Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн сиздер менен кайрадан эле тиркемелер аркылуу иштөөнү улантабыз. Азыркы мен сиздерге көрсөтө турчу тиркеме негизинен көпчүлүгүңүздөр жадап калган болсоңуздар керек компьютер, ноутбуктун клавишаларын жазгангачы. Ал бул сиздерге жардам берет. Бул тиркеме сүйлөп эле койсоңуз, өзү жазып, даяр кылып чыгарып берет. Азыр анда эмесе кеттик. Мына ушундай киресиздер. Киргенде «Ру» деген жери турат. Бул жерден каалаган тилиңизге коюп жазып алсаңыз болот. Бирок, тилекке каршы, биздин кыргыз тилибиз бул жерде жок. Мына, казак тили бар, биздин кыргыз тилибиз жок. Ошондуктан орус тилинде аткарсак болот. Андыктан басып, «Загадка». Эми дагы каалагандай сөздү бассак болот жазып. Мисалы, «Почта». Имя, имя. Мына ушундай, достор, каалагандай орус тилинде жазып чыгарсаңыздар болот. Бул азыр орус тилинде турат. Мен сүйлөгөн сөздөрдү кайра кайра чыгарып берип жаткан учуру. Бирок орус тилинде, көрдүңүздөр, мен сүйлөгөн сөздөр ар түрдүү болуп чыгып жатат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Каналга катталып, лайк басып коюңуздар. Мындан ары дагы сиздер үчүн керектүү, пайдалуу болгон тиркемелерди чыгарууга аракет жасайбыз.